Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарында Мытыши Западный 20 деген адреске келдик. Бул жерде биздин мекендештерибиз шейшеп алып келген экен, ошол боюнча тартканы келдик. Сиздер экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Шейшеп боюнча сиздерге толугураак, буюрса, чагылдырып, тартып маалымат беребиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Ден соолугуңуз жакшы? Жакшы, рахмат, Аллага шүгүр. Өзүңүздөр? Жакшы. Шейшептер кайсыл жактан келди? Биринчи эле суроом болсун. Түркмөнстандан Икеага деп келген. Икеага деп бир фура келген дагы, Икеа жабылып кеткенине байланыштуу булар калып калган. Азыр биз ошону арзан, бизге арзан келип калды. Биз ошону алып, ошо оптовый келген баасында кыргыз мекендештерге жеткирип берейин деп атабыз. Ар кандай расцветкалар бар, эки адамдыктары бар, евро, бир адамдыктар салып жата тургандар бар. Ошондо бул Түркмөнстандан келген дагы, башка ошо мындай ишканаларга келген, алар жабылып калып, сиздер алып келген, Түркмөнстандан Икеага келген. Бул Сатин деген фирма. Мекендештерге Кыргызстанда сатып аткандай эмес. Кыргызстанда сатып аткан башка. Бул андан эки жакшы неме бар, эң высший сорту бул Сатин деген фирма. Ткань сатин. Элдерге мындай түшүндүрүп коелу мындай. Мекендештер, бул шейшептер Түркмөнстандан келген дагы, бул жактан чоң магазиндерге келгенде алар жабылып калып, өзүбүздүн мекендештер алып туруп, арзан баада сатып жатыптыр. Туура айтып. Бул эки адамдыктардын ценасын айта кетсек, эки адамдыктар доставкасы менен 2,5 миңден. Эки бир жарым. адамдыктар 2000ден. Бир адамдык. Евро стандарт. А бир ачып көрөйлү, а? Ачып көрөлү. Ачылган бар бул жакта. Азыр. Алай. Мына. Материалы 100% сатин. Чынында шейшептер жакшы. Хлопок, сатин ткань. Ткань сатин. Бул түстөрү канча түрлүү түстөр бар? Бунун 36 расцветкасы бар. 36, а? Бул ак цвет экен. Ак цвети бар. Бул чындыгында, мекендештер, бул шейшептер Качествосы чындыгында аябай жакшы. жакшы экен, мындай кармап көргөндө эле Кечээ билинет бирөө экен. 10 штук алып кеткен. Базарда 10 штук алып кетип, 100 штук алды. Азыр 100 штук алып кетип, 100 штугун сатыптыр, азыр дагы 100 штук сурады. Бунун О, качествосы жакшы. аябай жакшы. Алгандардын баары мактап атат экен. Бирок чындыгында аябай жакшы экен, сонун экен, керемет экен. Бир, но расцветкаларын бизге WhatsApp'тан жазса, биз расцветкаларын жөнөтөбүз, салынып турган сүрөттөрүн. Ошол жерден тандаса, биз доставка кылып жеткирип беребиз. 5тен өйдө алгандарына доставкасы бекер. 2,5 миңден. Садоводдо иштегендер, Люблино иштегендер, баягы местасы барлар кайрылган болсо, алып туруп, сиздерден алып туруп, оптовый алып туруп сатса болот экен да. Болот. Оптовый баада сүйлөшөбүз. Вайлдберристегилер да алса болот экен. Вайлдберристегилер алса деле болот, ооба. Аларга оптовый баада сүйлөшөбүз. Оптовый баада, келишим баада сүйлөшөсүздөр. Бир фура бар, башка келбейт. Бул бир фура акыркысы. келип калган акыркысы. Бул азыр доллар кымбаттаганына байланыштуу дагы булар кымбат болуп калат. Азыр биз оптовый ценада эле берип атабыз. Мындай качество жок. Булар Кыргызстанга деле келген эмес. Ошондо бул Бүт жака шейшеп доставкалар бар. Ошондо бул шейшептер эч кандай баягындай терлетип, баягындай кылбайт экен да, кытыштырып, баягындай кылбайт экен да. Аябай сонун экен. Канча үчтүк алган болсо, доставкалар болот Москва шаарында? Москва шаарында 5 штуктан жогору доставка. 5 штук алган болсо бир адамда эле. 100 штуктан жогору болсо. Россия шаарында 100 штуктан. Россия, весь Питер, бар жок жака жөнөтөбүз, 100дөн жогору алган болсо жөнөтө беребиз. Аябай сонун. Дагы сиздер толугураак маалымат алам десеңиздер, анда ушу экрандан номерлерге кайрылсаңыздар, бул байкелерге кайрыласыздар. График сиздер кандай? Любой маалда чала бересиздер? Любой момент. 24 саат. 24 саат, күнү түнү чала бересиздер. WhatsApp'тан деле, связьдан деле. Адреси Москва шаары, Мытыши Западный 20 экен, э? Западный 20 келип, өзүңөр тандап алып кетсеңер болот. Такси барлар, машинасы барлар келип алып кетсе болот экен. Алып кетсе болот, тандап алып кетсе болот. Мынакей, урматтуу туугандар, келиңиздер, алып калыңыздар, шашылып калыңыздар. Чындыгында сапаттуу, аябай сонун, мыкты, сонун шейшептер экен. Биз өзүбүз дагы көрүп, кармап көрдүк. Буюрса, биз дагы алып кетебиз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, кайсы жерде болсоңуздар дагы Алланын сактыгында, коргоонунда болуңуздар. Орозоңуздарды Аллах таалам кабыл кылсын. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.